Assalamu alaikum туугандар. Мынакей биз эмне кылдык эле? Мурдагы видеолорубузда ушул товарды Wildberries'теги карточкабызга, аккаунтубузга карточка создавать этип кошконбуз, Мынакей создавать этип кошконбуз. Marketplace'те управление остатками кирип, остаток кошконбуз. Азыр эми бизге эмне болуптур? Биз бир заказ түшүптүр. Эми ошол заказды кантип обработка кылабыз, ошол боюнча видео, инструкция тартмакчыбыз. Бул жерде эми Marketplace деген жерге киребиз, дагы сборочное задание деген жерге киребиз. Киргенде биздин эмнебиз турат? Доставкаларыбыз турат, заказдарыбыз турат. Мынакей задание жана заданиянын номери жана кайсыл датада берилгени. Время с момента заказа. Заказ берилгенине 32 минута болуптур. Склад продавца, кайсыл складка жеткиришибиз керек экен? Белая дачага жеткиргиле деп атат, Эми мындай кылып белгилейбиз. Белгилеп туруп, эмне кылышыбыз керек? Собрать в поставку деген кнопканы басышыбыз керек. Собрать в поставку деп басабыз. Эгерде бир нече заказ боло турган болсо, ушул жерде 2-3 заказ боло турган болсо, 2-3-өн тең белгилеп туруп, эмне кылабыз? Собрать в поставку дейбиз. Баскандан кийин буякта название поставки беришибиз керек. Эмне деп коелу? Поставка 1 деп коелу, Дальнейший поставка 1, поставка 2, поставка 3 деп создавать этип беребиз. Андан создать дейбиз. Создать дегенден бизде ушундай окошко ачылат. Жана бизге айтып турат: поставка 1 06-09-2024 деп турат. Биз эмне кылабыз? Ушуну басабыз дагы. Добавить задание к поставке дейбиз. Мынакей, эмне кылдык? Поставканы создавать эттик. Эми биздики каяка келди туугандар? Marketplace, сборочное задание. Новый деген кирсек жок болот. Ал эми на сборке деген кире турган болсок, ичинде поставкабыздын эмнеси бар? Номери, поставкабыздын данныйлары чыгып калды. Мынакей сборочное заданиега киргенде новый деген жок. Эгерде жаңы заказ түшсө, ушул жака түшө берет. На сборкеде болсо эмне болду? Бир поставка болуп эсептелди. Эми бул жактагы поставканы басып киребиз. Ичине киргенден кийин эмне товарлар бар? Мунун ичинде бир нече товар болушу мүмкүн, же ошол эле бир товар болушу мүмкүн, Эми ушул жердеги 3 точканы басабыз дагы. Печатать стикер дегенди басабыз. Печатать стикер дегенде мынакей ушундай стикер чыгат. Ушуну ушул жерден жүктөп алабыз. Жүктөп алгандан кийин ушул стикердин аталышын жазып коелу. Азыр атмен агыла турайын. Эми бизде эмне экен? Набор для специй деген товар экен, могул товар, Мен ушу наименованиясын алайын. Тарсы деп ал дагы. Мындай кылалы, кайра кирели. Бул биз эмнеге келдик? Биз поставканын ичиндеги ушул 3 точканы басып, печать стикер дегенди бастык. Жана скачать дегенден кийин ушул жерге биз наименование жазып коелу деп атам, Мынакей. Наименование жазып коелу. Наименование ушундай кылып жазып коелушту, адашпаш үчүн туугандар. Бул жазганыбыз адашпаш үчүн эле. Точка. Андан кийин точка деп туруп PDF деп коелу. Сактоо баскычын басабыз. Мынакей. Бизге эмне болду? PDF файл сакталды, PDF файл сакталды. Эми биз эмне кылышыбыз керек? Муну ассистентке жөнөтүшүбүз керек. Анын үчүн каталогга киребиз. Ушул товарга киребиз. Жана бул товар биздин корзинабызда турат. Бул эмес. Муну алып салалы. Каталогга кирдик. Именно ушул товарды таптык. Биз каякта элек? Кухня дегенде болчубуз. Кирдик да ушул товарды табабыз. Биринчи мунун карточкасын өзүбүзгө создавать этип алганбыз, Эми бизде 1 штук заказ болду, 1 штук деп тандайбыз. Эгерде 2 штук болсо, 2 штук деп тандайбыз. 1 штук заказ болду. Андан кийин эмне кылабыз? В корзину деп басабыз. В корзину деп баскандан кийин бизге корзинага кошулду. Мынакей, корзинанын ичине киребиз. 1 штук деп атабыз, 1 штук заказ деп атабыз. Эми перейти к оплате дейбиз. Перейти к оплате деп киргенден кийин загрузить стикер деген чыгат. Загрузить дегенди басабыз. Басып туруп ушул жердеги жанагы жүктөп алган PDF файлыбызды тандайбыз дагы. Открыть дейбиз. Мынакей. Набор для специй деп эмне болду? Наклейка бизге тандалды, туугандар. Биз стикерди жүктөгөндө эмне кылышыбыз керек? Ушул жердеги склад тандашыбыз керек. Складты баса турган болсок, биздики кайсы складка жеткиришибиз керек эле? Белая дача деген складка жеткиришибиз керек. Белая дача деп басабыз. Белая дачаны тандадык, киргиздик. Биз эмне кылдык? Белая дачага киргизип бергиле дедик, ассистентке айтып атабыз. Мына могул товардын, ушул товардын стикери ушул стикерди чаптагыла. Склад назначения Белая дача. Эми биз эмне кылышыбыз керек? Поставканын
стикерин беришибиз керек. Ал үчүн өзүбүздүн кабинетке киребиз, marketplace дейбиз, порученный задание дейбиз, кайра эле на сборке дегенге киребиз. Эми биз туугандар келишибиз керек. Ушул жерде личный кабинетибизге киребиз, marketplace, порученный заданияга киребиз, на сборке дегенди басабыз. Эми ушул галочканы басып туруп передать в доставку дейбиз. Передать в доставку деп баскандан кийин биздики доставкага өтөт. Кээде кечигип калышы мүмкүн, ошол убакта ушул жерде обновление кылып коебуз. В доставке дегенге чыгыш керек. Мынакей доставка дегенге чыкты. Эми ушул жердеги 3 точканы басабыз дагы эмне кылышыбыз керек? Печать, QR код. Эми ушул жердеги 3 точканы басабыз дагы печать QR кода поставки дегенди басабыз. Бул жакты баса турган болсок, эмне деп атат? Бул поставканын QR кодун чыгарып берип атат. Муну дагы скачать этебиз. Буну болсо жазып коебуз. Поставка 1 деп туруп, точка PDF дейбиз. Мынакей. PDF. Сохранить дейбиз, сакталды. Сакталгандан кийин кайра эмне кылышыбыз керек? Сөзсүз сакталды, өзүбүзгө жүктөп алдык. Жүктөп алгандан кийин кайра ассистентке киребиз. Ушул эле бөлүмгө ачпай жаппай туруп, эми ушул жердеги загрузить стикер поставки деген бар. Ушуну басабыз дагы мынакей. Поставка 1 дегенди тандап туруп, открыть дейбиз. Бул жака поставка 1 деп жүктөлүшү керек. Биз эмнени жүктөдүк туугандар? Эң биринчи товардын, ар бир товардын стикерин жаңылышпай жүктөшүбүз керек. Эгерде бир нече товар буяка астында боло турган болсо, жаңылышып бир товардын стикерин башка коюп кала турган болсок, ал товар туура эмес кетип калат туугандар. Ошондуктан ар бирин текшерип жүктөйбүз. Текшерип жүктөп бүткөндөн кийин, товардын стикерин жүктөгөндөн кийин общий поставканын стикерин жүктөп атабыз. Бул жакты бир карайлы. На сборке жок болот. На сборкеден в доставкага өтүп атат. Эми доставканын стикерин алыш үчүн эмне кылдык эле? 3 точканы бастык. Печать QR кода поставки дегенди басып, ушуну биз өзүбүзгө жүктөп алганбыз. Могул кнопканы басып жүктөп алганбыз. Ошол жүктөлгөн PDF файлды кайра ушул жерге коштук. Ал эми стикердикин алгач видеонун алгачында көрсөткөм, башында көрсөткөм. Эми эмне кылабыз? Перейти к оплате дейбиз. Перейти к оплате деп басабыз. Баскандан кийин бизге оплата жүргүзүш үчүн эмне болот? Бөлүм чыгат. Мынакей туугандар, эмне кылдык? Биз эми оплатабызды, заказды создавать эттик. Эми оплатабызды жүргүзүшүбүз керек, Эми бул жактагы оплата деген кнопканы басабыз. Оплата деген кнопканы баскандан кийин оплачено болуп чыкты. Менин счетумда 2000 рубль бар болчу, мурда толтургам, ошондон кемиш керек. Мынакей. Ал баланс бар жогун каяктан билебиз? Баланс деген бөлүмдөн билебиз. Мынакей. Бул жакта обновление кылалы. Обновление алсак 1820 рубль калыптыр. 180 рубль эмне болду дейт? Минус кылды дейт. Общая сумма заказов 180 рубль. Общий доход эмне деп атат? 2000 деп атат. 2000 рубльга толтурганбыз. Ошондон канча калды? 180 рубль минус болду. Калган балансыбыз 1820 рубль. Алдын ала бул жакты толтуруу үчүн ушул жердеги пополнить деген кнопканы басабыз. 1000 сом, 5000 сом, 10000 сом, 15000 сом же болбосо бул жака произвольный бир сумма. 4500 деген сыяктуу суммаларды жазып туруп пополнить дейбиз. 4500 дейин жана подтвердить деп баса турган болсом, мени ушундай бөлүмгө ыргытат. Бул жака карта номеримди, картанын айын, жылын, CVC кодду жана имя владельца. Картага кимдин атында болсо ошонукун жазып туруп, оплатить деген кнопканы баса турган болсом, ассистенттин ушул бөлүмүнө эмне болот? Оплата жүрөт туугандар. Эми карайлы. Биз эмне кылдык? Эми карайлы туугандар. Биз оплата жүргүздүк, товарды сатып алдык. Эми товардын статусун билиш үчүн кайра эле ушул профилди басабыз. Бул жактан история заказов дегенди басабыз. Жана бул жактан чыгып атат, оплачено деп чыгып атат. Статус. Ушул жердеги статус өзгөрүп турат. Мынакей бул жактан чыгып атат, оплачено деп. Статусу өзгөрүп турат. На сборке болуп өзгөрөт, доставке болуп өзгөрөт жана ошондой эле доставлено болуп өзгөргөндөн кийин Wildberries'тин складына кирет. Доставлено ушул жер доставлено болгондон кийин бизде ушул жердеги статус өзгөрөт туугандар. В доставке болуп атпайбы? Ушул нерсе биздики каяка кирет? Архивке өтүп кетет туугандар. Архивке өтүп эмнеге кетет? Кардарга кетип бара жатат деп ушул жерге чыгып калат. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Баарыңыздардын ишиңиздерге ийгилик.
каталог менен бирге өнүгүп өсөлү.